Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 26 июнь 2024 жыл. Кечки курстарды күткөн бир туугандар барбы? Комментарий калтырыңыздар. Азыр кечки курстарды көргөзүп беребиз, достор. Дагы эле катталбай көрүп аткан бир туугандар болсо, каналга катталып көрсөңүздөр. Бул канал сиздин канал, туугандар. Анда кеттик. Азия Трейдте өйдөрөөк экен рубль боюнча, анда көргөзүп беребиз. Азия Трейдте доллар 86 сом 50 тыйын, рубль 97 тыйын. Бул обменканы көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 86 сом 50 тыйын, рубль 97 тыйын, сатуу 98,5 тыйын, казак теңгеси 0,13,5 тыйын, туугандар. Союз ЛТД, бул жерде доллар 86 сом 50 тыйын, рубль 97,2 тыйын. Ушул жерде рубль өйдөрөөк экен, туугандар. Саат 21:30га көрүп жатасыздар, туугандар. Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги катар болгон обменкалар анча мынчасы иштебей жатат. Мынакей, өчүк болгонун көргөзүп беребиз. Сиздер колдоо иретинде, сиздерге оңой, бизге мотивация деп коет го. Мына, лайкты басып коюңуздар, туугандар. Доллар бул жерде 86 сом 50 тыйын, рубль 97,2 тыйын. Эки обменканы бир көрүңүздөр. Бул жерде доллар 86 сом 50 тыйын, рубль 97,2 тыйын. Манистримде доллар 86 сом 50 тыйын, рубль 97,2 тыйын. Фунт, туугандар, 112 сом. Англиядан бир тууганыбыз жазып аткан, фунтту көргөз деп. Мына, достор, фунт ушундай экен. МКС акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Доллар 86 сом 50 тыйын, рубль 96,5 тыйын. Ушул жерде ылдыйраак алып жатат. Фунт 108 сом, туугандар. Дирхам 22 сом 50 тыйын, лира 2 сом 50 тыйын. Мынакей, ушундай болду. Түнкү Бакай банк иштейт. Бул жерде доллар 86 сом 40 тыйын, рубль 96 тыйын, сатуу 1 сом, казак теңгеси 0,12,5 тыйын, юань 11 сом 60 тыйын. Туугандар, мына ушундай болду. Кечки курстарды көрдүңүздөр. Тапканыңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Күн ысык, кечкиси деле. Сиздерге кызмат кылып беребиз ар дайым туура жана так. Ошондуктан бизге катталыңыздар, видеого лайк басып коюңуздар. Түнүңүздөр бейпил.